Ой, достор, кечир колгачы, мен силерди күтүп атып, уктап калган турбайынбы? Көзүм илинип кетиптир. Кечир колгула, достор. Мен силерди кечке күтпөдүмбү? Качан менин досторум ойноп бүтүп, жүгүрүп келип экран алдынан мени күтүп калат деп. Эми чогултурсуңар гананда, силерге бүгүн тажик элинин бир кызыктуу жомогун айтып берейин дедим. Ал жомоктун аты ач көз казы деп аталат. Ана, ач көздүктү жаман көрөсүңөрбү? Мен да жаман көрөм, достор. Келгиле, бул эмне жөнүндө, кандай жомок экенин баарыбыз чогу бирге кулактырайлы. Илгери, илгери, өткөн замандардын биринде, алыскы айылдардын биринде бир кедей жашаган экен. Ал канчалык тырмышып иштесе деле, кедейликтен такыр арыла албай кыйналыптыр. Айласы кеткендиктен акча табуу үчүн алыскы шаарга камына баштайт. Тууган тугушкандары менен коштошуп жолго чыгат. Узак жол жүргөндөн кийин акыры бир шаарга кирет. Дароо эле жумуш табуу үчүн ар бир үйдү кыдырып жумуш издейт. Кандай жумуш болсо да баш тартпастан баарына макул болуп иштей берет. Акысы үчүн алган акчасын тамактан башка эч нерсеге жумшабайт. Ар бир акчасын үнөмдөп, ашыгын баштыкка салып чогулта баштайт. Дагы бир аз акча чогултуп, анан айылыма кайтам деген ой менен тырышып иштей берет, иштей берет. Ошентип атып, 1-2 жылда 1000 теңге чогултат экен. Мындай акчаны көрбөгөн кедей үчүн ал аябагандай көп акча эле. Ошондон улам тынчы кетип ойлоно баштайт. Ал акчаны жанына алып жүрүүдөн кооптоно баштайт. Каракчылар түндөсү тартып алса эмне кылам? Андан көрө ишенимдүү бирөөгө каттыртып коёюн деген ой келет. Анан ал тез эле ошол шаардагы казыга берип, каттырып коюуну ылайык көрөт. Ошентип казыга келип, болгон ишти түшүндүрүп, бир жылдан кийин алып кетерин айтат. Ошондо казы: туура, менден башка ишенимдүү жерди таппайсың. Бар ойдогудай болот деп, 1000 теңгесин санап алып, сандыгына салып, катып коёт. Кедей дагы бир жыл иштеп, эми айылыма кетейин деп, казыдагы баягы каттырып койгон акчасын алыш үчүн келген экен. Төрөм, мен айылыма кетип жатам. Баягы каттырган 1000 теңгемди бериңиз байым. Анда казы таптакыр тааныбаган киши катары кабыл алып: эй, кайсы акча тууралуу айтып жаттасың? Акылыңдан ажырап калган жок белең сен? Ия, мен сени биринчи жолу көрүп атам. Сендей кедейдин 1000 теңгеси болмок беле? Эй, жет атаң андай акчаны көрбөсө керек деп, аябай мазактап, үнүн катуу чыгарып бакырат. Кедей канча аракет кылып, бир жыл мурун каттырып койгонун айтып эстетүүгө аракет кылса да, казы аны уккусу келбей, кызматчыларын чакырат да: эй, бул алдамчыны сабап кууп чыккыла деп буйрук берет. Кызматчылары карап турсунбу, кедейди башка көзгө койгулап кууп чыгышат. Кедей байкуш эмне кылсын, көз жашын төгүп, ыйлап келатып бир соодагер аялга жолугат. Ал кедейдин эмнеге кайгырып келатканын түкшүмүлдөп сурап, болгон иштин чоо жайын толук уккандан кийин жардам берүүнү ойлойт экен. Анан кедейди ээрчитип, казынын үйүнө жөнөшөт. Казынын үйүнө жакындаганда соодагер аял куржунунан бир кутуча алып чыгып, өзүнүн кичинекей баласына минтип айтты: азыр
Мен бул киши менен казыга барам. Сен сыртта күтүп тур да. Бул адам сыртка чыкканда чуркап кирип келип, апа, атам төөлөрү менен жүктөрүн алып келип калды деген да деп үйрөттү. Кедейге болсо, мен биринчи кирем. Бираздан кийин эле артымдан сен кирип кел деди. Ошентип баары сүйлөшкөндөй ишке киришишти. Соодагер аял казыга биринчи киргенден кийин бир аз убакыттан кийин эле кедей кирип барды. Ал учурда соодагер аял казыга минтип айтып аткан эле. Төрөм, мени таанысаңыз керек. Мен бай соодагер Рахимдин аялы болом. Күйөөм алыскы сапарга кербен менен кеткен эле, качан келери белгисиз. Түндөсү уктай албай жатам. Үйдү уурлар тегеректеп жүргөн сыяктуу. Ошондуктан бул кутучадагы чогулткан алтын күмүштөрдү сизге каттырып, сактатып турсам деген ойдо келдим эле төрөм. Сизге ишенсе болот да деди да. Ач көз казы кутучаны көргөндө так секирип туруп, сактап берүүгө дароо убада кылды. Дал ушул учурда сырттан кедей кирип келген эле. Ошондо казы өзүнүн калыс экендигин соодагер аялга далилдеп коюу үчүн: мына, бул кедей жигит бир жыл мурун мага 1000 теңгесин сактап бер деп берген эле. Мага каттыртып койгон. Жана келгенде жаңылып алдамчы экен деп тааныбай калыптырмын. Эгер бул кедей жигитти таанығандар болсо дароо акчасын берем деди. Ошондо соодагер аял: "Хе, бул жигит бизде иштеген. Акчаны кантип тапканын да жакшы билем" деп жиберди. Ошондо казы соодагер аялдын көзүнчө өзүн чынчыл, калыс экендигин ырастап, кедей жигиттин 1000 дилдесин колуна карматты. Тууганым, кел бери. Катылган 1000 дилдең аман эсен турат. Санап ал да аман эсен үйүңө жөнө деди. Кедей жигит баштыктагы дилдесин санап, жаң эле сыртка чыкканда соодагер аялдын баласы чуркап кирип: "Энеке, энеке, батыраак үйгө чурка. Атам жүк жүктөлгөн төөлөрү менен келип калды. Болуңуз, энеке, болбат, күтүп калды" деп шаштырды. Ошондо соодагер аял күлүмсүрөп: "Урматтуу казы, күйөөм келген тура. Эми уурлардан деле коркпой эле койсом болот" деди да кутуну алып шашыла сыртка жөнөдү. Кедей жигит көчөдө соодагер аялга ыраазычылыгын айтуу үчүн күтүп турган болчу. Соодагер аял болсо кедей жигитке: "Эч качан чөгүп калба. Казы канчалык куу болсо да, алдап ордуна коюп койчулар боло турганын билип ал. Эми айлың аман эсен жетип ал. Тапкан акчаңдын пайдасын көр" деп батасын берди. Кедей жигит да соодагер аялга 1000 мертебе ыраазычылыгын билгизип, кубанычы коюнуна батпай үйүнө жөнөдү. Ал эми ач көз митам казы эмне болду дебейсиңерби достор? Ал өзүн өзү тилдеп, сакалын жулуп, жер тепкилеп жатты. Каргыш тийгиз соодагер Рахим, 1 саат кеч келсе эмне? Бир эле саат байып жатып калмакмын. Ай, сандыгым толмок, сандыгым толмок деп сүйлөнүп жер тепкилеп атты. Мына балдар, бүгүнкү жамагым ушундай аяктады. Ошентип өз мээнети өзүнө буйруган баягы жигит үйүнө аман эсен жеткен экен. Көрдүңөрбү достор? Эч качан бирөөнү алдап, бирөөнүн байлыгын тартып алам деп ойлобогула. Сөзсүз анын жазасын аласыңар. Ай, кызыктуу жамактан кийин эми чалкала уктасак кандай сон, не достор? Келгиле, баарыбыз чогуу уктайлы. 1, 2, 3, ким сүйлөсө ончим чыш.